Бишкектеги батирлердин биринен 78 жаштагы кемпирдин сөөгү табылгандыгын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык, көз жумкан кемпирдин сөөгү кече 27 августта 7-кичи районундагы номер 18-үйдүн бириндеги батирден табылган. Куткаруучулар үйдүн бекилип калган эшигин ачканда көрүп калышкан. Маркумду Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери милицияга өткөрүп берилгени айтылды. Мекеним Кыргызстан партиясы менен биргеликте шайлоого аттанып жатат деген сөздөргө чекит койгон Бекборбиев коомчулукка пикирин төмөндөгүдөй билдирди. Достор, мени жакын арада парламенттен көрө албайсыздар. Башка саясий көз караштагылар мага өз оюңарды таңуулагандан алыс болгула. Мен азыркы жарыштагы 3 партияга кимнир жазгам жана жаза берем. Эгерде менден жакшы жазсаңар, анда жаза бергиле. Конкурстук негизинде тандап алышат. Шайлоодо эч кимди күчкө салып добушун ала албайт. Баары демократия жолунда. Андыктан каалаган партияга добушуңузду бериңиз. А менин тандоом бул менин тандоом. Ага эч кимдин жолугонго акысы жок, дейт Ырчы мырза. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзияев өлкөнүн эгемендүүлүк күнүнө карата 113 камактагы адамга мунапыс берүү тууралуу жарлыкка кол койду. Президенттин жарлыгына ылайык мунапыска илинген 5 киши негизги жазасынан толугу менен бошотулса, 53 адам жазадан мөөнөтүнөн мурда шарттуу түрдө бошотулат. Мындан тышкары 15 кишинин жазасы жеңилдетилип, 40 адамдын жаза мөөнөтү кыскарат. 18 сантиметр узундуктагы карандашты жуткан баланы куткарып калышты. Телевизордо кылыч жуткан кунг-фу чеберлерин туурайм деп 18 сантиметр узундуктагы карандаш жуткан 7 жаштагы баланы аман сактап калышты. Окуя Кытайдын Шэнчжоу шаарында болуп, ата-энеси баланы дароо ооруканага жеткиришкен. Хэнан ооруканасында жасалган рентгендик анализде баланын 18 сантиметр узундуктагы карандашты жутуп, карандаштын кызыл өңгөч менен ашказандын ортосунда калганы билинди. Врачтар 6 сааттык операцияда карандашты алып чыгып, баланын ден соолугу жакшы экенин кабарлашты. Баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы Бишкектеги үйлөрдүн биринен жалпы салмагы 4,5 килограммга жеткен маңзаттын бир нече түрүн тапты. Бул тууралуу аталган кызматтан билдиришти. Аталган кызмат буга чейин наркотикалык заттарды даярдоо жана сатуу боюнча кылмыш ишин каттоого алган. Сотко чейинки өндүрүштүн негизинде Борбор калаадагы үйлөрдүн бири тинтүүгө алынган. Анда жалпы салмагы 4,5 килограмм наша, марихуана жана героин табылды. Ошондой эле маңзаттарды колдонуу үчүн кальян аппараты, шприц сыяктуу буюмдар алынды. Шектүү катары Бишкек шаарынын тургуну колго түшүрүлүп, иликтөө иштери башталды, деп айтылат билдирүүдө. Быйыл 69 мектептин курулушун бүткөрүү пландалууда. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин директору Урматбек Кочкаров билдирди. Анын айтымында бирдиктүү депозиттик эсепке түшкөн каражаттын эсебинен 15 мектептин курулушу жүрүп жатат. Быйыл октябрь айына карата 3 мектептин курулушу аяктайт. Калган 12 объекттин курулушун 2021 жылдын апрель-май айларына бүткөрүү пландалууда. 25 августта Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлшайыр Садыбакасованын уулу Эркин Садыбакасов жүрөк оорусунан улам каза болгону маалым болгон. Сайкал Садыбакасова инисин эскерип, аны менен акыркы сүйлөшкөн сөздөрүн Instagram баракчасына жүктөдү. Апам экөөбүздүн жөлөгүбүз, эркетайыбыз. Эркинин бул дүйнө менен 25 августта коштошту. Апам экөөбүзгө, сени таанып билгендерге аябай оор болуп жатат. Эркиним менен, Аллахым сураганыңды жеңил кылып, бейиштен орун берсин. Аллах сени менен, эч коркпо. Тынч уктай кой менин ананайым. Сако эже, мага шавырма ала келиңчи деп, эми мага ким айтат? Апам экөөңөрдү чоңойсо Меккеге алып барам дечи элең го. Эми бизге ким жөлөк болот? Жакшы адамдарды Аллахым эрте алып кетет дешчү эле. Сен жакшылардын жакшысы элең. Сен биздин жүрөгүбүздө төбөлүккө жашайсың, деп эскерет Садыбакасова. Кыргыз өкмөт башчысына казак бауырларыбыз эстелик орноткону жатышат. 1929-1930 жылдары Совет мамлекети коллективдештирүү саясатын баштайт. Анча-мынча айыл жеринде колунда бар адамдардын азык-түлүктөрүн тартып алышып, өздөрүн кулак катары Сибирге айдашат. Азык-түлүк данды, бийлик өнөр жайлуу аймактарга ташып кеткен. Казакстанды, Украинаны, дан берген орус аймактарын улуу ачарчылык каптайт. Казактар тентип кошуна мамлекеттерге, союздаш республикаларга кире качат. Бул ачарчылыкта казак элине кыргыздар кол сунат. Миңдеген адамдар өлгөн бул улуу ачарчылыкта эгер кыргыздар жардам бербегенде казактардын көбү кырылып калмак. Ақтөбе облысынын акимине казак активисти Турар Кусаинов 110 000 кишини репрессиялаган, 25 000 кишини атып өлтүргөн. Ошол кезде Казакстанды жетектеген Левон Мерзояндын эстелигин тып-тыйпыл жок кылып, ордуна казак элине жардамга келген өкмөт башчысы Жусуп Абдрахмановдун эстелигин тургузуу керек экендигине чакырды. Ошол мезгилде казак элинин 48%ын камтыган бул ачарчылыкта Сталинден коркпой жардамга келген мындай кыргыз жигиттери да болгон.
Бишкек Ош трассасында катталган жол кырсыктан 9 жаштагы бала каза болуп, 5 киши жабыркады. Бул тууралуу Чүй милициясынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башкы башкармалыктан кабарлашты. Кырсык 27 август күнү эртең мененки саат 9:30 чамасында болгон. Алдын ала маалыматтар боюнча Mercedes-Benz үлгүсүндөгү жеңил автоунаа каршы тилкеге чыга калып, Mercedes Sprinter үлгүсүндөгү кичи автобус менен кагышкан. Анын кесепетинен кичи автобустун ичиндеги 9 жаштагы бала ошол жерден көз жумган. Мындан сырткары жеңил автоунаанын айдоочусу жана бустун ичиндеги 4 жүргүнчү ар кандай жаракат алышканы белгилүү болду. Караколдогу Жеңиш паркына курула турган коомдук даараткананын суммасы 3.418 сомду түздү. Бул тууралуу Ысык Көл облусунун өнүктүрүү фонду маалымдады. Маалыматка ылайык аталган сумма толук чыгымдарды, кошумча керектүүлөрдү, техникалык жана эмгек чыгымдарын, ошондой эле болжолдуу кирешени камтыйт. Даараткананын эркек бөлүмү, холл, майып эркектерге арналган бөлүк, кол жуучу жай, эркектерге тиешелүү кабиналар жана писсуарлардан турат. Ал эми аялдар бөлүмү майып аялдарга тиешелүү бөлүк, кабиналар, кол жуучу жай, тепкич жана пандус турат. Даараткананы куруу келишими ОСО Чыңгыз International Group менен түзүлдү деп айтылат фонд берген маалыматта. Эске сала кетсек, буга чейин Ысык Көл областында облустук ооруканага 1 миллион сомдук даараткана курулган. Пандемияга байланыштуу жылда Ала Тоо аянтында уюштуруп келаткан 31 август эгемендик майрамына карата иш-чара президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда болот. Аталган аянтка жарандар киргизилбей турган болду. Иш-чара мамлекеттик телеканалдарда онлайн көрсөтүлөт. Коронавируска байланыштуу кырдаалдан улам ушундай чечим кабыл алынган. Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Салтанат күндүз саат 10:00 башталып, расмий бөлүгү 1 саатка созулат. Иш-чара түнкү саат 10:00 салтка айланган салют менен жыйынтыкталат. Гүлжигит Алыкулов УЕФАнын Европа лигасында гол киргизген алгачкы кыргызстандык спортчу болду. Бул тууралуу Кыргыз футбол бирикмесинен билдиришти. Алматынын Кайрат клубунда ойногон Алыкулов Еревандын Нова клубуна каршы оюнда гол киргизген. Ал гол Гүлжигит Алыкулов үчүн Европа лигасында киргизген алгачкы голу болду. Оюн 4-1 эсеби менен жыйынтыкталып, Кайрат клубу жеңишке жеткен. Бүгүн коронавирустан каза болгондор катталган жок. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Пневмония башталгандан бери Кыргызстанда коронавирустан жалпы 1058 адам каза болду. Алардын ичинен 264 адам коронавирустан, 794 киши пневмониядан каза болгон. Бүгүнкү күнгө карата Кыргызстанда коронавирус, пневмонияны эсепке алганда жуктургандар 128 жаңы учур катталды. Бүгүнкү күнгө карата Кыргызстанда коронавирус, пневмонияны эсепке алганда жуктургандар 128 жаңы учур катталды. Учурда Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын саны 43587-ни түзөт. Алардын ичинен 37726 киши айыгып чыкты. 1058 адам каза болду. Бишкектеги батирлердин биринен 78 жаштагы кемпирдин сөөгү табылгандыгын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык, көз жумкан кемпирдин сөөгү кече 27 августта 7-кичи районундагы номер 18-үйдүн бириндеги батирден табылган. Куткаруучулар үйдүн бекилип калган эшигин ачканда көрүп калышкан. Маркумду Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери милицияга өткөрүп берилгени айтылды. Мекеним Кыргызстан партиясы менен биргеликте шайлоого аттанып жатат деген сөздөргө чекит койгон Бекборбиев коомчулукка пикирин төмөндөгүдөй билдирди. Достор, мени жакын арада парламенттен көрө албайсыздар. Башка саясий көз караштагылар мага өз оюңарды таңуулагандан алыс болгула. Мен азыркы жарыштагы 3 партияга гимнер жазгам жана жаза берем. Эгерде менден жакшы жазсаңар, анда жаза бергиле. Конкурстук негизинде тандап алышат. Шайлоодо эч кимди күчкө салып добушун ала албайт. Баары демократия жолунда. Андыктан каалаган партияга добушуңузду бериңиз. А менин тандоом бул менин тандоом. Ага эч кимдин жолугонго акысы жок, дейт Ырчы мырза. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзияев өлкөнүн эгемендүүлүк күнүнө карата 113 камактагы адамга мунапыс берүү тууралуу жарлыкка кол койду. Президенттин жарлыгына ылайык мунапыска илинген 5 киши негизги жазасынан толугу менен бошотулса, 53 адам жазадан мөөнөтүнөн мурда шарттуу түрдө бошотулат. Мындан тышкары 15 кишинин жазасы жеңилдетилип, 40 адамдын жаза мөөнөтү кыскарат. 18 сантиметр узундуктагы карандашты жуткан баланы куткарып калышты. Телевизордо кылыч жуткан кунг-фу чеберлерин туура эмдеп, 18 сантиметр узундуктагы карандаш жуткан 7 жаштагы баланы аман сактап калышты. Окуя Кытайдын Шэньчжоу шаарында болуп, ата-энеси баланы дароо ооруканага жеткиришкен. Хэнан ооруканасында жасалган рентгендик анализде баланын 18 сантиметр узундуктагы карандашты жутуп, карандаштын кызыл өңгөч менен
менен ашказандын ортосунда калганы билинди. Врачтар 6 сааттык операцияда карандашты алып чыгып, баланын ден соолугу жакшы экенин кабарлашты. Операция жасаган врач басма сөзгө берген маалыматында бактыга жараша карандаштын уштуу жагы жогору карап турган экен. Төмөндү караган болгондо ашказан менен тамак сиңирүү системасын тешип кетмек деди.